Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдикаримов Сабиржан Токтосунович маалымат бермекчи. Бүгүнкү түз эфирде ЭлТР, КТРК Ала Тоо 24, Пирамида, бешинчи канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЭлТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радиолорунан, баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен да көрүп уксаңыздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели! Мы начинаем брифинг министра здравоохранения Кыргызской Республики Абдикаримова Сабиржана Токтосуновича относительно об эпидемиологической ситуации Кыргызстана на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, областные медиа-центры, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Марал ФМ, через YouTube канал ГТРК ЭлТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Сабиржан Токтосунович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бир сутка ичинде жалпысынан 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 12 бейтап, Ош шаарынан 10 бейтап, Жалал Абад областынан бир бейтап. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 345 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. 2020-жылдын 20-апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы тогуз учуру катталды. Анын ичинен Ош шаарында төрт, Бишкек шаарында төрт, Чүй областында бир. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 665 учурду катталды. Анын ичинен Жалал Абад облусунда 109, Ош облусунда 157, Ош шаарында 108, Чүй областында 43, Бишкек шаарында 151, Баткен областында алты, Нарын областында 83, Ысык Көл областында сегиз. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны үчтү түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында үч медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкердин арасында 175 учуру катталды. Анын ичинен 65и айыгып чыгып, жумуштарына киришишти. Жалпы катталган учурлардын ичинен 360ы аял, 305и эркек. Жаңы катталган учурларда алты аял, үч эркек. COVID-19 инфекциясынын катталган учурларын жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүргөндө, 15 жашка чейинки балдар 77, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 19, 20 жаштан 35 жашка чейинки 182, 35 жаштан 55 жашка чейин 241, 55 жаштан жогору 146, жалпысы 665. Ооруканага жаткырылгандардын абалы: стационарда жалпы жаткандардын саны 312, анын ичинен оор абалда 13, алтысы болсо жандандыруу бөлүмүндө, орточо оор абалда 37, канааттандырарлык 262, чыгарылды 345, каза болгондордун саны сегиз. Изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 44 689, жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 43 159. Бир суткада ичинде жүргүзүлгөн изилдөөлөр 1875, 71. COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 2463. Республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 1354. Эми мүмкүн болсо, расмий тилде айтып берип коесуң. Уважаемые телезрители, за сутки из стационаров республики выписано 23 пациента ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 12, в Оше 10, в Джалал-Абадской области 1. При выписке результаты анализа на коронавирус у всех были отрицательные. Всего за все время выписано выздоровлением по стране 345 пациентов. На 25 апреля 2020 года по республике зарегистрировано 9 новых подтвержденных случаев COVID-19. Из них в городе Ош 4, в Чуйской области 1, в городе Бишкек 4. В В Кыргызстане всего подтвержденных случаев зарегистрировано 665. Из них в Джалал-Абадской области 109, Ошской области 157, в городе Ош 108, Чуйской области 43, Бишкеке 151, Баткенской области 6, Нарынской области 83, Иссык-Кульской области 8. Медицинских работников за сутки с подтвержденным COVID-19 зарегистрировано 3 случая, которые выявлены в Бишкеке. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 175. Из них 65 вылечились и приступили к работе. Из зарегистрированных положительных случаев 360 составляют женщины, 305 мужчины. Среди новых случаев, 6 случаев, женщины 6, мужчины 3. Распределение зарегистрированных случаев COVID-19 по возрасту: дети до 15 лет составляет 77, 77, значит, с 16 по 19 лет 19, с 20 до 35 182, с 35 до 55 241 и старше 55 146. 146. В стационаре находится сегодня 312 человек, из них в тяжелом состоянии 13, 6 находятся в реанимации. Средней тяжести 37, в удовлетворительном состоянии 262. Выписано 345, умершие 8. Сначала поступило исследование образцов 44 127, проведено исследование 43 159. За сутки, за 24 часа проведено исследование 1871 проб биологических материалов. Количество контактных по республике составляет 2463. В обсервации находится 1354 человека. Чоң рахмат, Сабиржан Токтосунович. Эгерде уруксат этсеңиз, анда суроо жоопко өтсөк. Бүгүн ушу биздин айрым кесиптештерден суроолор келип түштү эле. Буга чейин баарына белгилүү болгондой, ушул медицина кызматкерлерине март айына компенсация толук төлөнүп бүттүбү жана канча адам ушул компенсацияны алды? Бүгүнкү күндө медициналык кызматкерлердин март айына кошумча төлөө боюнча 6030 кишиге төлөнүп берди. Жалпы суммасы 34 716 000 сомду түзөт. Бул да анча кээ бир списокторду тактап атабыз. Ошолор бүткөндөн кийин мына майдын башталышына чейин баарын төлөп бүтүрөбүз. Буга чейин ушул атайын баягы вынужденный эме деп коет, простой деп коет, ошолго жөнөтүлгөн медицина кызматкерлеринин каражатын төлөө боюнча маселе чечилдиби? Бүгүндө чечилип жатат. Атайын өкмөттүн буйругун даярдап киргиздик. Ошол маселе боюнча бул маселе мына жакында чыгаар менен бул маселе чечилет. Буга чейин белгилүү болгондой, ушул Кыргызстанга үч чартердик рейс келди эле бизге каттам чет мамлекеттерден биздин мекендештер менен. Алардын арасында ошо COVID-19 жуктуруп алган илдет болдубу арасында жана алар кайсыл жерде обсервацияда жатат жана канча киши үй карантинине жаткырылды? Бизге келген чартерный рейс боюнча 17-апрель күнү Анкара, Стамбул, Бишкектен 211 киши келген. Анын ичинен бирөө положительный чыккан. Ошол кишини биз жугуштуу оорулардын бөлүмүнө жеткирдик. Ал эми аны менен контактный болгон кишилер бүгүн обсервацияда. Андан кийин 22-апрель күнү Новосибирскийден келген рейс менен ал жерде 177 биздин жараныбыз, анын ичинен дагы бирөө положительный чыкты. Аны дагы ошол жерге больницага жаткырдык, контактныйлардын обсервацияда болсо. Кечээ күнү 24-үндө Стамбулдан, Бишкектен 352 киши келди. Бүгүнкү күндө баары жаткырган, алар биздин гостиницаларда жатат. Андан бүгүн анализ алып туруп, анализ чыкса, ошонун жыйынтыгына жараша аларды үй карантинине жиберебиз, кимдики отрицательный болсо. Буга чейин дагы кечээ күнү бул боюнча маалымат айтылды эле. Ушул бир жаранды, бир ооруга чалдыккан жаранды дарылоо үчүн канча, орточо эсеп менен канча каражат кетет, анан анын ичине эмне кирет? Мындан сырткары, ошол кимдин эсебинен дарыланат ал? Биринчиден, бул дарылагандардын баардыгы өкмөттүн каражаты менен. Төлөнөт. Андан кийин атайын буйрук менен Саламаттык сактоо министрлиги 29-мартта ушуну эсептеп чыгышкан экен. Бул негизинен бул дары дармекке кетет, анан кийин бир күндөгү койкада болгон, ошол жердеги кеткен расходдор, андан кийин изделия медицинского назначения, андан кийин расходы анализдерге чыккан. Булар төрт бөлүккө бөлүнөт оорлугуна жараша: жеңил формасы, орто формасы, оор формасы жана өтө оор формасы. Булардын негизинде жеңил формасына кеткен чыгымдын суммасы 7988 сом, ал эми орто оорлукта болгон 16 370 сом, оор абалдагысы 74 764 сом, ал эми өтө оор формадагысы 118 807 сомго түзөт. Бул жердеги ошол бир ооруга кеткен ошол чыгымдарды эсептеп чыгылган. Анан кийин дагы башкалар дагы мындай косвенный деп коет, ошолорду кошсо, биз азыр ошонун ичинде иштеп жатабыз. Баарыбызга белгилүү, ошо акыркы күндөрү дагы ошо Бонецкий лабораториясы дагы ошо ПЦР анализдерди ала башташты тест катары. Анан ошол аркылуу Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бир кандайдыр бир чечим чыгарылдыбы? Ким акысыз ал жерден анализ тапшыра алат жана ким, канчасы, кайсыл адамдар, кайсы жарандар ошо диагностикадан өтөт деп? Бүгүнкү күндө ушу жакшы кабар: биз ошол лабораторияны ишке киришти. Ишке киришкенде азыр алар тест системанын ПЦРдикин алып келишти дагы. Бүгүнкү күндө, мисалы, көп медициналык кызматкерлер кайрылышып атат жана контактында болгондорду, ошолорду жасап туруп, 3,5 миңге чейин кишини бүгүн акысыз, эмесиз анализден өткөрүп беребиз деп атат. Андан кийин бул жерде жанагы чоң фирмадагы кишилер барса, ошолор гана акы төлөп өтөт, а башка мындай пенсионерлер болот жана башка кишилер каалагандар келсе, биз атайын социалдык жардам көрсөтүү катарында булар азырынча акысыз анализдерди жүргүзөт. Андан кийин биз өзүбүздүн буйрук менен, мындай айтканда, аныктайбыз дагы, кимдерди бүгүнкү күндө акысыз анализ өткөргөнгө атайын перечень бекитип беребиз. Жакында эле ушу өкмөттөн атайын бир буйрук чыкты, ушул, мисалы, сырттан келинүүчү адистерди Кыргызстанга иштетүү боюнча кээ бир жана категориялар боюнча. Анан ошол эле кен иштетүү жерлеринде иштеген кызматкерлер дагы баягы алар баягы вахтовый метод менен иштешет да, ошолордун анализин кандай жана кайсыл жерден алса болот? Алардын ошолор атайын бизге кайрылышып атат. Тоо кендерде иштеп жаткан кишилерди атайын бизге кайрылса, ошол жерден биз алардын жанагы материалдарын же болбосо өздөрүнүн медпункттары бар, ошол жерден алышат дагы, бизге алып келип берсе, алар ошол частный эме лаборатория менен келишим түзөт дагы, келишим негизинде анализдерин чыгарып беришет. Ушул көп эле социалдык тармактарда, негизи эле коомдо акыркы күндөрү ушу врачтарга коронавирус жукканы боюнча көп суроо жаралат дагы, буга ким жооптуу болот, анан буга бийлик кандай иштерди жүргүзүп жатат? Чындыгында өтө өкүнүчтүүсү, ушул медициналык кызматкерлердин арасындагы жалпы ооругандардын санынын 25,7 пайызы түзүп калды. Андан кийин булар боюнча атайын комиссия түзүп иликтедик. Бул негизинен жугуштуу, эмнени жугузуп алган себептерин иликтешибиз керек дагы, ошого жараша биз чара көрүшүбүз керек. Андан кийин буларды колдоо максатында бүгүн компенсация, бир жолку компенсацияны бүгүнкү күндө өкмөт карап, чечип бекитебиз деп атат. Ошол чечилип калса, буларга атайын каражат бөлүнүп, төлөнүп берилет. Акыркы суроо: ушул кечээ күнү кечинде бир мындай бир кырдаал болду. Ушул чоң жүк ташуучу автоунаалардын айдоочуларын чек арадан түз эле обсервация кылып кетти. Бирок алардын айтканына караганда, алардын алып келаткан жүгү, азык түлүктөрү баягы бузулуп, жокко чыгып кетпеш үчүн алар ошондого нааразы болуп атышат. Буга кандай түшүндүрмө бар? Бул чоң жүк ташуучу машиналарды биздин чек арадан өткөрүү максаты атайын алгоритм менен бекиткенбиз. Буларды биринчи ошол жерден текшергенде, сурамжылап, температурасын көрүп, анан экспресс тест алабыз. Эгер ошолордун отрицательный болсо, алар кармалбастан жиберилет, кете беришет. Эгерде, мындайча айтканда, положительный чыгып калса, алардан биз мазок алабыз дагы, мазок алып туруп, ПЦР менен текшеребиз. Ошол. ПЦР чыкканга чейин алар обсервацияда кармалып турат. ПЦР эгер отрицательный болсо, кайра жиберебиз, ал эми положительный болуп калса, аларды биз атайын эмеге, дарылоого, жугуштуу оорулар больницасына жиберебиз дагы, контактныйларын дагы ошол обсервацияга коебуз. Сабыржан Токтошевич, дагы бул жерде толуктоо үчүн, буга чейин айтылды, ошо көбүнчө медицина кызматкерлери акыркы күндөрү чалдыгып атат депчи бул илдетке деп. Ошол сиздин оюңузча, алардын эмне себептен чалдыгышы мүмкүн? Булардын биринчиден, ошол жерге барып, эң бир группадагы контактный болуп атпайбы, жанагы очокторго барышып атат. Андан кийин үйдөгү семейный биринен бири жугушуп атат да, мисалычы. Анан келишип, ошол баягы кызмат абалында, мындайча айтканда, кээ бирлери элементардык эрежени сактабагандыктан, бирине бири жугузуп алышып атат. Ошондой деп азыр ар түрдүү, мындай айтканда, себептери бар да. Ошонун негизгилери ошол очокко барганда. Андан кийин алар, мисалы, бүгүнкү күндө атайын өзүн сактоочу кийимдер менен барышат, масканы кийишет, перчатка жана очкилерди кийип барышат. Тилекке каршы, ошону чечкенде, кийгенде эрежелерин сактабагандык болуп калышы мүмкүн же болбосо жана үйүндө контакт болуп калышы мүмкүн же болбосо жумушта контакт болуп калышы мүмкүн. Билинбеген, жанагы оорунун белгилери жок, бирок ошол вирустун бар экенин ошол жүргөн кишилердин жанында болсо, ошол чыгып кетиши мүмкүн, жуктуруп алышы мүмкүн да. Жанагы СИЗ деп, средства индивидуальной защиты деп, ошону көп айтышты башынан. Ошол илдет Кыргызстанга келгенден бери ошол жок, жетишсиз деп. Деги эле бул СИЗди кимдер кийиш керек? Биз аны, бул СИЗдерди үч бөлүккө бөлгөнбүз. Биринчи, ошол жугуштуу оорулар менен контактта болгон врачтар, медсестралар, санитаркалар кийет. Бул өтө атайын бет каптар бар, FFP3, FFP2 деген, анан атайын комбинезондор бар. Андан кийин вирусологиялык лабораторияда иштеген кишилер, бул биринчи группага кирет. Экинчи группадагылар мынабуреки обсервацияда турган жана чек арада тургандар кийишет. Анан кийин үчүнчү, мынабу жанагы бригада бар да, мобильный бригадалар бар, ошолор атайын кийимдер кылышат дагы, алардын өзүнчө, мындайча айтканда, стандарттары бар, кайсы кийимди кайсыл группа врачтар кийиш керек экен. Бүгүнкү күндө СИЗдер жетиштүү бар жерде. Именно ошо очагтарга баргандарга биз камсыз кылып берип атабыз. Жанагы эмканада иштеген дарыгерлер дагы көп ошол боюнча да нааразычылыгын билдирип атышат да. Алар демек кийишпеш керек, кийбей эле, мындай жөнөкөй башка формадагыны кийиш керек экен да, туурабы? Алар эми мындайча айтканда, ал жерде эмканада болуп атканда, негизинен булар дагы жанагы мындай жугуштуу оорулар эмес, мындай жөнөкөй эле оорулар келишет. Ошондуктан алардын кооптонуусунун эмеси, мындайча айтканда, негизи жок да. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдикаримов Сабиржан Токтосунович маалымат берди. Бүгүнкү түз эфирде сиздер ЭлТР, КТРК Ала Тоо 24, Пирамида, бешинчи канал, облустук медиа борборлордон, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ радиолорунан, ЭлТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар агенттигинен дагы көрүп уктуңуздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Орусча айтпай.